билим берүү жана илим министрлиги мектептерди он эки жылдык окутууга өткөрүү тууралуу түшүндүрмө берди сегизинчи апрелде таратылган расмий билдирүүгө ылайык мектептер он эки жылдык окутуу ыкмасына өткөндө балдар алты жашынан биринчи класска барат ал эми бала бакчалар жеткинчектерди азыркыдай үч жаштан эмес эки жашынан кабыл алат мектепке даярдоочу класс жоюлуп окутуу дароо биринчи класстан башталат министрликтин маалыматына караганда учурда биринчи класска барчу балдардын жетимиш пайызы төрт миңге жакын мектептерде даярдоо классында окуп жатышат он эки жылдык билим берүү системасында балдар он бир жылдык окутуудагыдай эле куракта мектепти аякташат аттестаттарды чет мамлекеттерде таануу жеңилдейт ал эми азыркы он бир жылдык окутуудагы аттестаттарды чет өлкөдө таануу үчүн билим берүү жана илим министрлигинен кошумча маалым кат керек белгилей кетсек учурда дүйнөнүн 136 отуз 12 жылдық он эки жылдык билим берүү ыкмасында окутулат кыргызстан он эки жылдык билим берүүгө качан өтөөрү азырынча белгисиз министрлик бардык зарыл оқу материалдарды иштеп чыккандан кийин жүзөгө ашырыла турганын билдирди